Эркин Абдуллаев азыр болсо алгачкы жуп бул Артык Адылбек жана Иржан Бусурманкул. Көк бурчтан чыккан бул Артык Адылбек, ал эми кызыл бурчтан чыккан Иржан Бусурманкул ошентип беттеш мына башталды. Эки мушкер даяр болсо анда биз дагы сиздер менен чогуу ушул беттешти баштап алдык. Азырынча бири-бирин акырын акмалап турган учуру Артык Адылбек бул Лига спорт клубунун өкүлү Өмүрбек Бапыев жана Шоула Аманбаевтин шакирти. Ошондой эле ириже сыйрыш боюнча спорттун чебери, бой 1,74 м, булар 57 кг салмак чен бирдигинде беттешип атат. Ал учурда Артык Адылбек ошентип мына өзүнүн агрессивдүүлүгүн көрсөтүп үстөмдүк кылып ардыдагы атаандашын жерге жыгып алды. Ал эми Эржан Бусурманкул уулу азыр мына даалысы менен жерде жаткан. Ал Жаш Муун спорт клубунан буга чейин 2 ирет беттешке чыгып, экөөндө тең жеңишке жеткен. Азыр болсо сериялуу соккуларды атаандашынан кабыл алып аргасыз турган учуру Артык Адылбек өтө агрессивдүү таймашты өткөрүп атат. Мына азыр буга чейин даалысы менен атаандашын карап турган болсо, азыр даалысы менен жерди карап өзүнүн позициясын өзгөрттү. Бирок бул абалдан кутулуп чыгып кете элек. Азырынча Эржан Бузурманкул бул Усман Жакыповдун шакирти. Азырынча жеңилүү эмне экенин көрө элек ушул аралаш мушташөөрүндө. Бирок Артык Адылбек Эржанга бир топ кыйын абалды сунуштады деп айтсак болот. Мына бөйрөк тушка соккулар албетте өтө кубаттуу эмес, бирок баары бир өзүнүн таасирин берет. Жана азыр болсо кайрадан ушул сериялуу чабуулду ишке ашырып атат Артык Адылбек жана калыс токтотту беттешти. Толугу менен мыйзам ченемдүү көрүнүш, калыс өз убагында токтотуп калды. Эгерде калыс азыр бул беттешке аралашпаса, анда Эржан Бузурманкул дагы бир нече соккуларды өткөрө алып, жөн эле жерден албетте ден соолугуна зыян келмек. Азыр болсо ошентип биринчи